Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Прайд деген каймана бар, достор. Ушул 1 жаштагы тай сатылат. 1 жаш, достор. Старотипный орловец. Тайдын буту, колунун узундуктары, өзүнүн узундугу, бели, достор, баардыгы жайында. 23 350 деген таврозу бар экен сериде. Төрт буту ак, достор, бир буту ичинен ак. Башын карагыла. Кашказы бар, достор. Көкүрөктүн кеңдиктери, туяк, достор, буттары баардыгы таза. Эч бир жерине шишиген, травма алган жерлери жок. Айланып бир көрсөтүп берейин. Бою, достор, 1,48, 1,49 экен. Тайдын өзү өтө жакшы, достор, азыр. Результат өтө жакшы болуп атат, өскөн. Буттардын узундугун карагыла, моюндун узундугу. Колго да жоош, достор, колго караганга аябай жакшы. Мына куйруктарды карагыла, достор. Куйруктун тармалдарын али жаза элек. Азыр тишин да көрсөтүп коелу. Тишин да бир көрүп коебуз. Боковой тиштер, передний тиштери алдыңкы. Болду. Доставкалар, достор, Кыргызстандын ичи, коңшу өлкөлөр доставкалар болот, достор. Ушу Прайд деген тайды любой жака доставка кылып беребиз, достор. Кыргызстан, Өзбекстан, коңшу өлкөлөрдүн баардыгына доставкалар болот экен буюрса. Бутуна, жебичине буюрса баарына жооп экен, достор. Тайдын толук көрүнүшү. Сору жактарына көргүлө. Өтө узундуктары дагы жакшы. Прайдтын баасы, достор, 2100 доллар болот экен. Кеми болот экен. Кимге жакса, номерлерди астына калтырабыз, байланышка чыгасыңар. Номерлерди атайымкыдай астына жазып калтырабыз. Бүгүнкү сатууда, достор, ушул Прайд деген тай болду.